Салам, урматтуу достор! Орус тилиндеги татаал сүйлөмдөрдү колдонууну үйрөнөбүз. Татаал сүйлөмдөрдү колдонуудан мурда аларды бөлүп бөлүп жеңилдетип карайбыз. Караңыздар, «там где» деген сөз бар орус тилинде. «Там где» десек, кан жакта болот. «Там» деген өзүн жалгыз алып карай турган болсок, «там» деген тигил жакта болот, ал эми «где» деген кайсыл жакта болот да. Экөөнү бириктире турган болсок, «там где» ортосуна үтүр коюлат, «там где» деген кан жакта болот кыргыз тилинде. Мисалы, мен отурам десек, я сижу, мен отурам. Ал эми сен отурасың десек, ты сидишь. Мен отурам, сен отурасың, я сижу, ты сидишь деген сөздүн ортосуна «там где» деген сөздү коебуз. Я сижу там, где ты сидишь. Ошондо мен сен отурган жакта отурам болот. Мен сен отурган жакта отурам. Я сижу там, где ты сидишь. Урматтуу достор, эми ушул эле мисалдагыдай кылып, сиздер дагы, мен кыргызчасын айтам, орусчасын сөзсүз комментарийге белгилеп калтырыңыздар, мен туура же туура эмес экенин текшерем. Мен сен иштеген жакта иштейм кандай болот? Сөзсүз комментарийге белгилеп калтырыңыз.